Ушул жылдын май айында Бишкектин борбордук көчөлөрүнүн кесилишинде жол кырсыгы катталган. Анда Hyundai Elantra менен BMW унаалары кагышкан. Дээрлик тамтык калбаган BMW-дагы жүргүнчү Элимжан Жапаров ошол кырсыкта каза болгон. Жабырлануучу тарап кырсык боюнча тергөө ишин натыйжалуу жүрбөй жатканына нааразы болуп, редакциябызга кайрылды. Каза болгон балам экинчи уулум болот. Баламдын бул дүйнө менен кош айтышканына бүгүн 38 күн болуп турат. Мен ушул силердин телеканал аркылуу өзүмдүн көйгөйүмдү айтканга мажбур болдум. 4 июль күнү ошо айтып кеткендей эле таңкы саат 5:12 ошо дос тааныш деп айтайынчы, дос деген баландай болуп бүт деп ойлойм, тааныш баласы келип мен баламды 5:12 алып кетип аткан эшиктин алдында видеокамерадан көрдүк да биз. Анткени мен ал убакта Талас шаарында болчумун. Баламды 3:00 Талас шаарына чыгып кеткем. Ошол камерадан көрүп атабыз. 5:12 балам ишке чыгып ошол тааныш баласынын машинасынын астына отуруп ошол жерден чыгышып, анан булар Правда, биз өзүбүз Правдада жашайбыз. Ошол Правдадан экөө айдашып Кулатова Горькийге барышып заправкадан бензин куюшуптур да, анан ошол жерден башка BMW машинасы менен жарышыптыр. Анан ошол катуу ылдамдыкта келе аткандан кесепетинен мас айдачунун машинасы экөөсү үшүп ошол жерден мен балам мезгилсиз дүйнөдөн кайтып отурат. Пассажир алдыңкы орунда. Баарына если ошол баланын водительский правасы жок болсо эмнеге отурат балаңыз деген суроолор болушу атышат мага. Балама бул тааныш баласы көптөн бери келбей калган, мен укпай калган да, бирок бул баланы мен өзүм көрбөпмүн. Атын эле угуп жүрчүмүн да, анан ошол эмнеге правасы жок болсо отурат билип туруп дейт да, анан ошол баласы кээде чалып калчу менин баламачы, мен ушундай жумуштарым бар, машинамы айдап берчи, анан менин балам ошол машинасын айдачы да, эми ошол күнү ошол себеби ошол болсо, менин балама машинасын берген болсо, менин балам рульда отурган жок да ал күнү. Эмне себептен мен балама рульду бербей, өзү ошондой ылдамдыкта жарышты, бул жарыша турганда көчө эмес деп ойлойм да. Анан ошо тергөөчүнүн ишине биз ыраазы болбогон үчүн 22 күндөн ашык биз Таласта баягы баласты узатабыз деп отуруп эптир, сатабыз экөөбүз. Анан кызыбызга доверенность жазып берип, кой кызым бул жакта акыр кыймылдабайт, окшойтсем барып ошол ишке заявление жазып баштай бер, анан биз барып калабыз атаңыз экөөбүз дедик. Ошо кызым 8 ай боюнда бар, ошол барып тергөөчүгө барса айтыптыр, эмнеге силер ал балага да жазасыңарбы депчи. Анан ооба жазабыз, алар деген биздин мына кайтыш болду, менин эниме уже 3-жума кетип атат, биздин астыбызга келген жок, алардын экөөсүнүн баласы тең түрүү, ата энелер эмнеге келишпейт, биз ушинтип алтын баласынан айрылып атсак деп ошентсе тергөөчү аябай таң калды. Апа деди, булар ойлошкон окшобойт, ошол тиги айдоочу мас болду, булар бир тараптуу эле деп. Мен бул жерде экөөнү тең күнөөлөйм, эки машинанын айдоочусу тең күнөөлүү деп эсептейм мен балама өлүмүнө. Анан ошол тергөөчүгө мындай өзүнүн ишин жакшы алып бара албай койду да, анткени ГАИ тергөөчүсү. Анткени келгенден кийин биз трассология болгондо жолдошум аябай ызычу кылып ошол жерде могул, эми биз деген центрде жашайбыз да, центр деп эсептейм да Правданы, эми ошол жерде канча деген камералар бар, эмне тергөөчү келип кандай ылдамдыкта келди ошол BMW, ал BMW'ны менин жолдошум барып көрүп келди, ал жерде аман калыш билбейм, ошол машинаны көрүп аябай келип ыйлап келди да. Ошо астында отуруп менин баламдын ушул сүзгөндө ушул оң капталды эчтеке калбаптыр деди, колу, буту, башы, ошол моментальная смерть деп чыгарып беришти бизде экспертизада. Анан менин балам баягы машинаны көрүп качкан окшойт ошол водитель жагына деп ойлойм да, анткени эки далысы тең сынып кетиптир деп.
экспертиза чыгып келди. Анан биз айтып атабыз да, ушундай ылдамдыкта келди. Жай айдаса хотя бы анан дос таныш баласына айтып атабыз да, канча ылдамдыкта келген десе, мен накат менен 60 менен келген, а мен жолдошум айтып атат 60 менен келгенде мен андай элим түрүү калмак 60 менен сүзгөндө андай катуу болбойт. Деп ушундай эмеге келдикте, анан тергөөчүгө айтып атабыз да, эмнеге силер ошол БМВ-ны да караган эмессиңер, камералардын баарын изилдеген эмессиңер. Биякта деген кишилер бар экен, эртең мененки охранада отурган байкелер бар экен, эртең менен короо шыпырган байкелер бар экен, баары тең ошол менин баламды алып кеткенче бул аябай ошол правдада дагы жарышыптыр да өзү. Анан кийин келип менин баламды салып кетип атат да, анан ошондо ошол кырсык болуп атат. Ошонун баары бар экен, баары тең эле ооба айтып беребиз дешип атат. Эмнеге ошону кылганчы ошолорду мага алып келип бергиле, ошол камералар силер флешкага жаздырып алып келип бергиле, анан если менин ишим жакпай атса мени алмаштыргыла дей берди да. Анан эми ооба бизде ошентти да, анан тергөөчүнү биз алмаштырганда эми ал деген анын жумушу да ошол нерсенин баарын изилдеш, ошолордун баарын сурап, эмнеге бир тарапты эле карай беришкен. Мен таң калам да, анан баары тең эле ооба балам экөө чогуу окушкан автодорожныйда, бирок менин балам азыр жок. Если дос деп күйө турган дос андай болбойт. Мунары энеге каалабайм. Бала менен сыныбасын ата энени. Ата энелеринде эчтеке күнөө жок. Бирөөнү балам ичип алып барып сүзүп ал деген жок. Сен барып катуу ылдамдыкта айдап бирөөнүн балдасын өлтүрүп сал деп ар бир ата эне үйрөтпөйт, бирок ушундай кырдаалда бизде аябай оор жоготуп алып аткандай эмнеге жаныбызда турган жок. Ал легкий сотрясение алыптыр, ошо айтып атпаймынбы, менин балам баягы машинаны көргөндө ошол тарапты көздөй жылып баягы тийбей калсын дегенби, ошо эки далысы менен менин балам аябай чоң болчу, ошо далысы менен ошол жаап калган окшойт да. Ушинтип ойлоп атам мен, же болбосо ошол машинанын ичинде жөнөкөй эле легкий сотрясение алып мас айдоочунун челюсти сынган. Эмнеге ошол менин, эмнеге менин балам деген суроо менин да сыкпыр жанымда. Күндө ушул эртең менен менин үйүм балдардын күлкүсүнөн ойгончу эле азыр ый менен куран окуудан башталат биздин үйдүн. Анан баардыгы тең эле эмнеге президентке айтасыңар, эмнеге Ташиевке айтасыңар, ал деген кичинекей иш да. Бирөө үчүн кичинекей өчүрсө менин тоодой балам кайтыш болуп атат. Если ошол тергөөчүлөр иштеп убагында меники убакыт өтүп бараткан үчүн мен айттым да, бул иш ушундай каралбай кетип калбасын. Мен али балам менен коштошо элекмин, бир жерге барганда даже айтып бере турган нерсем жок. Эмне айтып атам, ошо менин балам ушу кайтыш болуп атканда апа дегенге жетишкен жок. Эки күн боюнча эле кулагыма тормоз тормоз деген эле сөз келди, ушу менин балам акыркы сөз окшойт. Анан ошо иштебесе айла жоктон кайрылып атам мен. Менин баламдын өлүмү бирөө үчүн эч нерсе болбосо, мен үчүн 20 жыл бап эстеп баккан баламды 15 мүнөт өлтүрүп салыш. Мен али айтып атам го, коштошуп балам эмне болуп өлгөнүн дагы даже айта албай атам, ишенесиздер. Меня зовут Жапаров Тимирлан, я являюсь братом. 4 мая в 5:30 утра произошло ДТП со смертельным исходом, в котором, получается, непосредственно погиб мой двоюродный братишка. Вот, спустя месяц, как бы мы на данный момент видим то, что участники, совершившие и спровоцировавшие дорожно-транспортное происшествие, как бы на данный момент не понесли справедливое наказание. Почему мы обращаемся непосредственно в вашу редакцию? Потому что мы видим то, что органы следствия не предпринимают определенные необходимые меры для того, чтобы вынести справедливое решение. Вот. Данное дорожно-транспортное происшествие произошло на перекрестке Токтогола, Правда, улица Правда. Непосредственно мой брат сидел на пассажирском сидении в автомобиле марки BMW. Вот. Водитель BMW на тот момент находился непосредственно, не имея
водительского удостоверения. Вот. Не имел водительского удостоверения. Почему? Потому что, оказывается, до этого ранее судом он был лишен. Потому что непосредственно до этого он еще не раз, скажем так, становился участником дорожно-транспортного происшествия. Вот. Второй же соучастник дорожно-транспортного происшествия является как раз-таки непосредственно водитель марки машины Hyundai Elantra. Вот. Который тоже спровоцировал. Данный человек находился за рулем в состоянии алкогольного опьянения и проехал, получается, еще и на красный свет. На данный момент, что мы имеем, то есть, получается, спустя месяца, на данный момент как бы мы имеем то, что неделю назад был взят под стражу водитель марки Hyundai Elantra. Вот. Городской суд, я так понимаю, они обжаловали решение, и на данный момент, скажем так, городской суд предпринимает попытки, скажем так, выпустить его под домашний арест. Вот. Непосредственно машина, в котором находился мой брат, который точно так же спроецировал дорожно-транспортное происшествие, он как бы находится на свободе и не понес никакого наказания. В связи с этим мы, соответственно говоря, и обращаемся к вышестоящим людям, а именно к президенту Кыргызской Республики Садыр Джапарову, а также глава Госкомитета нацбезопасности, чтобы, да, непосредственно взяли под контроль, под личный контроль, и чтобы, скажем так, мы смогли достигнуть справедливого решения. Элимжан Жапаровдун жакындары БМВ унаасынын айдоочусуна карата да арыз жазышкан. Бирок тергөө чемнегедир чала иштеп жатат, дейт Назира Абасканова. Алыстан камера бар экен да, ошол бир эле камеранын видеосун эле көрсөтүптүр да бул экспертизага. Анан экспертизаларга айтып атасыз да, силер эмнеге БМВнын канча ылдамдыкта келгенин ченебей атасыңар десе да, бизге ошол следователь бир эле видео камера берсе, биз на каком основании деп атабыз да, а биз болсо чырылдатабыз. Жолдошум ар бир жерге кирип бизге ошол уже убакыт өтүп кетти, көп видеолор уже өчүп калыптыр да. Анан ошол если атасы БМВнын атасы ошондой баласы ак экенин билсе, өзү мисалы үчүн Кудай сактасын ар кимдин башына келбесин, бирок өзүңдүн балаңдын күнөөлүү эмес болгонун билгенде, мынакей мен балам жай ылдамдыкта келатыптыр, мен балам күнөөлүү эмес экен деп бизге келмек да, ошолдон бери келиш элек жок, таласка келишти. Калпычы болбойюн, эки жумадан кийин таласка келишти. Бул эмнеге менин айтып кеткеним себебим, эки жумадан кийин жолдошум отуруп, экөөбүз отурсак үйгө келишти. Ошол БМВнын ата энеси, дагы бир кишилер менен бала келди. Анан мен айттым да, эмнеге 5:30 мен балама келдиң дедим да. Десем, биз уктаганга бармакпыз деди да. Анан мен ошол жерден тарс жарылдым да, кандай уктаганга бармаксың, элим өзүнүн үйүндө жатса. Мен элимдин үйү жок уктаганга деп ошентсем, калп айтпа дедим. Калп айтпа. Андан көрө менин кебетем көрүп туратасың, мен баламды жоготуп атам. Сага эч ким болсун. Ооба, саат 5:30 келгеним үчүн деди. Ошондо айтты да, мен айттым, сен правың жок, ошо менин баламдын правасы керек болгон үчүн келдиң деп айттым. Ошону да тактап кетким келет, анткени балам аябай ачык бардыгын айтып берчү маган. Анан айтты да, мага апа, январда ушинтип ушул дос баламдын мас абалында атасынын лексусун айдап гаилер кармап алып, анан правасын алып коюшуптур деди да. Анан а кантип айдап жүрөт десем, ушинтип ар бир дос баласына ушинтип мен машинамды айдап жумушумду түрүп койгулачы деп атат, анан деди да. Ошол сөз кулагымда калды да. Анан айттым да, сенин правың жок, сен ошон үчүн келдиң менин балама, сен жолсо келбейт болушуң 5:30 десем эле атасы жок, биздин права следователда деп эми ар ким өз баласын коргойт да. Айттым, силер бир айдан кийин унутасыңар менин баламды дедим. А мен бул нерсе менен мен өмүр бою жашайм. Дагы да балам үчүн күчтүү болом. Бул адилеттүүк, акыйкаттык иштеп келем дагы дагы. Менин үнүмдү уксун. Мен азыр ал баланы актап коюшса, ал гарантия жок, эртең башка бирөөнүн да баласын ушинтип менин машинам айда деп калтуу ылдамдыкта. Анткени буга чейин айтып кеткендей, канча жолу ДТП-га
түшкөндө. Ошол менин көйгөйүм бүгүнкү. Баласы жок эненин арманы. Бул экспертизанын кандай ылдамдыкта келатканын такташа албай атышат да. Ошол жок деп. Ошол жок. Ана мен эми тергөөчүгө миндеп сура бердим да. Эмнеге силер өкөн тең камаган жоксуңар сразу дедим да. Алдын деген водительский правасы жок болуп атпайбы деп ошентсем водительский правасы жок кишини биз камалбайбыз деди да. Анан водительский правасы жок менен лишон права лишон деген экөөнүн айырмасы барбы дедим. Ошентсем эле унчукпай калды. Анан тиги мас айдоочуну дагы 4-чү гор больницага жаткызышты, 22-күн челюстно лицевойдо жатты. Анан психдиспансерге жаткызды, ишилип, анан ошо психке жатты дегенде биз аябай эметтик да. Эми челюсту сынтыр макул, 22 күн күтөлү өтөт чыгар деп. Анан психке жатты дегенде аны да тергөөчү билбейт. Анан биз бирөөлөр аркылуу угуп калып, анан тергөөчү ачалык ал психте жаткан турбайбы деп ошенткенде анан кийин кыймылдап башташты да. Мен ошентип ойлодум да, тергөөдөн качып эле улам больницага жатып берди депчи. Эч кандай охранасы жок, эчтекеси жок, кадимки эле больницада жатканда анан челюсту сынтыр дегенден ошо сот болгондо эми биз дагы айылда жумалыгында болуп калдык. Ошондо балдарыма сурадым да, аябай челюсту сынык бекен десем, жок апа, ал даже биздин келгенибизди байкаган жок, достору менен сүйлөшүп турду деди. Анан достору үйрөтүп атышты, сен минтип айт, интип айт, анан көзүмө көрүнүп атат, галлюцинация болуп атам деп айт деп досторун үйрөтүп аткан уктук апа деди. Анан чыгып баратып мен баламды сөгүп, мен түрмөдөн чыксам сага көрсөтөм деп. Бул эмне деген нерсе? Мен бир баламды жоготуп аза күтүп отурганда адамгерчилик деген болобу? Мейли жаштык кылыптыр, макул жарышыптыр, бирок атене деген бар да. Биз ар бир бала үчүн жооптуубуз да. Экөө тең жол эрежесин бузушкан. Мен экөөнү тең күнөөлүү деп баламдын өлүмүн эсептейм. Экөөнү тең чара көрүп бирсин. Мыйзам чегинен. Баласын жоготкон Назира айым ата-энелерге кайрылып, уул кыздарын рульга отургузарда мурдай жоопкерчилик алып жатканын эскертүүсүн өтүнөт. Ошол күнү келгенде биз ошондойду күткөнбүз жолдошум экөөбүз. Кечирип койгула, мен жаштык кылдым деген сөздөрдү күткөнбүз, бирок кайра келип атасы, сен ушундай ылдамдыкта айдапсыңсы, мен силердин балаңарды атайын өлтүрүп салыптырмынбы деген сөздөн кийин мен да экинчи жолу өлдүм ошол жерде. Ошол сөзүнөн баланын кыймыл аракетин көргөндөн кийин биз жолдошум экөөбүз жок деген чечимге келип, мен айттым, мен бара турган жердин баарына барганга даярмын. Мен дагы да болсо элимим үчүн күчтүү болом. Деген экөөбүз үй бүлөбүз менен чечишип, бул бала да күнөөлүү дегенге келдик. Бир айдан өтүп баратат уже. Эмнеге булар эми эчтеке, биз керек болсо тергөөчүгө өзүбүз чалып, бир жума жок болуп кетет. Биз байылда болобуз, кайра келебиз, ушундатып эле тергөөчү деген мындай эчтеке информация бербейт да бизге. Мен моундай кылып атам, тигиндей кылып атам дебейт. Анан баягы жолдошум барып сурап, тигиден сурап, будан сурап атып, анан ар кимден чогултуп ошентип атабыз да. Анан айттым, азыр убакыт өткөндөн кийин баардыгы эле баягы время лечит дейт го, бизди күтүп атат окшойт. Бул убакыт өтсүн, убакыт өткөндөн кийин балким экөөлөр эки жактан тил табышып бир эмеге келет, бирок андай болбойт. Мен ушул жерден айткан сөзүмөн кайтпаймын. Мен бунун баардыгы балам карап турат. Мен балам кетип калса дагы келбес чака, мен анасында жооптумун. Мен айтып берем ушунун баардыгын мүрзөсүнө барганда. Бул ошол күн эле алда бирөөнүн баласы деген жолдошум экөөбүз ошентип ойлоп атканбыз. Бирок баланын кыялын көргөндөн кийин, ата энесинин сөзүн көргөндөн кийин биз үй бүлөбүз менен чечип жок дедик. Анан ошолдон баштап жолдошум чуркап баштады. Бул кандай скоростто келатат? Анткени баягы мен Таласта болуп калып, жолдошума эртең менен саат 7:00 чалыш берди. Ким чалганын билбейм, ошо жолдошум айтып калды, эртең менен мага чалышты. Чалып ушинтип, сиздин балаңызбы Элимхан, ушинтип ДТП болушту деп, анан балам тирүү экен десем, оор абалда дешти. Кайсыл жерге барам, кайсыл жерге барайын деп ошентсем эле ошо правда.
токтогула келиңиз деди. Анын үйүнүн жаны болгону чуркап барынды, чуркап барсам уже эки баланы скорый алып кетиптир деди. Элимде болсо труповозго жаткызып коюптур, труповоз эшикти ачкыла десем ачпайт деди, эшигин жулуп алайын дедим деди. Ошо киргенде эле бутун көрдүм деди, бир жагы сынып калыптыр деди. Ошо кучактап алсам балам шылкылдайт дейт. Ошону кучактап алып кимге чаларын билбейм, эрдимеге жетип эч ким телефонду албайт дейт. Анан мен үйдөгүлөр мага айтышты ушинтип. Ошол Сосновкадан экөөбүз жолуктук ал баламды. Тенесин алып келип Сосновкадан көрдүм мен баламды. Анан кайра ошоюнча талас калып кеттик. Ошо менен биз машинаны мага жаман болот деп сүрөтүн деле көрсөтүшпөптүр, эчтеке болбой эле мен жүрүп бердим. Анан сүрөтүн көрүп уже 20 күндөн кийин өзүнүн эки жагысы чолтуп баштаганын айттык, кой барайлы шаарга. Бул иш ушу менен бүтүп калбасын. Деп анан кийин ала эле баламды 40 күнүн энедей болуп отуруп ыйлап баламды узата элекмин мен ушул тергөө көчөдөгү ар кимден сурап баламдын кийимин ар бир жерден чогултуп бүгүн барып жолдошум ошо БМВнын ичинен кийимдерин чогултуп келди. Аны кучактап бир саат ыйладым. Ушундай күндөрдү башыман өткөзүп атам мен. Муну эч бир ата энеге каалабайм. Балдарыңарга машина сатып берсеңер дагы ошол жанында отурган пассажирга сен жооптуусуң деген нерсени үйрөтүш керек. Водитель БМВ, которым непосредственно находился мой брат. Вот, на данный момент они выдвигают, скажем так, обвинение в сторону другой автомашины. И они хотят уже как сторону обвинения, ой, сторону потерпевшей сейчас принимают, что вот за возмещение машины и так далее. Ошол менин баламдын ишин аягына чейин чыгарып, акыйкаттык адилеттүүлүк мыйзам чегинде ушул ишин бүтүрүп бериш үчүн МВДнын начальнигине кайрылам. Менин баламдын жаны тынч болсун ал жакта дагы. Анткени менин балам эмне себептен өлүп калганын да билбей атат. Жабырлануучу тараптын кайрылуусуна Ички иштер министрлигинен жооп беришти. Анда республикадагы бардык кылмыш иштер жана окуялар министрликтин жетекчилигинин көзөмөлүндө экени айтылат. Бул жол кырсыгы боюнча Свердлов райондук сотунун чечими менен айыпталуучуну тергөө аяктаганга чейин СИЗОго камакка алуу чечими чыккан. Ал эми БМВ унаасынын айдоочусунун аракетине юридикалык баа берүү үчүн комплекстүү соттук видеотехникалык, автотехникалык, трассологиялык экспертизалар дайындалды. Жыйынтыгы менен жазык процесстик кодекстин нормаларына ылайык чечим чыгарылат дешет министрликтен.